5 чөлкөмгө бөлүнгөн Нарын шаарында бүгүн жергиликтүү жамааттык жыйындын 3-чү баскычы өттү. Борбордук чөлкөмдө өткөн жыйындын жүрүшүндө аксакалдардан, жарандык активисттерден, жергиликтүү коомчулуктун өкүлдөрүнөн жыйынга 42 делегат ачык добуш берүү менен шайланды. Буга чейин РТЦ чөлкөмүнөн 33, ал эми Разаков чөлкөмүнөн 36 делегат шайланган. Мен айтайын дегеним, ушу Жайлыга көчөсүн оңдоп берсе, анан канализациясындагы общий кылып берсе жакшы болот эле да. Ушу маселени которот элем. Элдин үнү жетип атат. Негизи коомдо өзгөрүү бар мурункуга караганда. Мына 30 жылдан ашып калдык, бир калыпта жылбай турду эле. Мына шаардын кандай айтсак, баардыгы көкүрөктөн сезип эле атабыз да. Мына бирки элдин үнү жетип, шаар өзгөрүп, жаңыланып, жашарып. Жергиликтүү жарандар арасында делегат болууну каалагандардын саны арбын. Жыйында аймактагы маанилүү маселелер көтөрүлүдү. Маселен, Разаков чөлкөмүнөн шайланган делегаттар башкы көйгөй катары шаарга жакын жайгашкан таштанды төгүлгөн полигонду башка жерге которуу сунушун айтышты. Былтыркы жылы элдик курултайда айтылган көйгөйлөр акырындан чечилүүдө, дейт шаардык кеңештин төрагасы. Эл менен жолугушууда да айтып атабыз. Былтыркы барган маселеден, 4 маселеден мындайча айтканда 2 маселе чечилди десек болот. Бир маселеси ушул ипотекалык үй боюнча маселе көтөрүлгөн. Мына Ыртыс чөлкөмүнө ошол ипотекалык үй курулган атат. Экинчи маселе ушул ички көчөлөрдү 7 километрден кем эмес кылып асфальтта берсеңер деген маселе көтөрүлгөн. Мына өзүңүздөр билип атасыздар, Нарын шаарында Аскар Салымбековдун 80 миллион сом демөөрчүлөрүн эсебинен деп президенттин демилгеси менен шаарда асфальт иштери болуп атат. Биринчи өткөн элдик жыйында Нарын шаарынан шайланган делегат курултайда республикалык деңгээлдеги маселелер көтөрүлүшү керек деген пикирде. Айтымында былтыр көтөрүлгөн маселелердин баары чечилбесе да көйгөйлүүлөрү жөнгө салынды. Негизги маселелердин бири болуп бул жанагы рак оорулардын алдын алуу азыр жашарып кетип атат. Ошону мен президентке, өкмөткө, бийликке, элге кайрылганмын. Окуу жылынын башталышында болобу, жайында болобу элди, студенттерди, мектеп старший класстарды онкологиялык изилдөөлөрдөн өткөзүш керек медкомиссияданчы. Ошо мен абдан сүйүнгөнүм, ошол үнүбүз жетип, быйылкы жылы жайында көлдө, бул Нарындын гана меселеси эмес, улуттук деңгээлде медосмотрлар өткөзүлүп, Нарын шаарына да келди, врачтар келип, маммологдор келип текшеришти. Ушул эмки делегаттар дагы улуттук деңгээлдеги маселелерди көтөрүш керек. Былтыр Нарын шаарынан 200 делегат шайланып, анын 2 элдик курултайга катышкан. Быйыл 180 делегаттан 4 адам республикалык жыйынга барат. Азыркы тапта 111 делегатка добуш берилди. Эми калган 69-у көтөрмө жана батыш чөлкөмдөрүнөн шайланат. Айжамал Болот кызы, Жеңиш Абдылдаев, Нарын жаңылыктары.